Именно согуш боюнча, мисалы, именно Палестинадагы эң көп акча короткон ал жака дүйнө жүзү боюнча бул ОАЭ, точнее, мисалы, Араб Бириккен Эмираттыгы 1 миллиарддан ашык акча кетирилген. Короткон дегенде бул кандай? Короткон дегенде, мисалы, бизде, мисалы, башкалар, мисалы, эки баклажка сууга ыргытып алып деле «Палестина, Палестина» деп атпайбызбы. Арабтар болсо сөз жок эле, иш менен кылып атышат ошол нерсеничи. Анткени мен өз көзүм менен көрүп жүрөм, самолеттор жөнөтүлөт ал жака, жаш балдар Палестинадан алып келинип, бул жакта окуп атышат мектептерде. Жаракат алгандар бул жакта больницаларда өздөрүнө калыбына келтирилишти. Ошондуктан именно Палестинага эң көп мээрим бөлгөн жана ошондой эле көңүл бурган бул Араб Эмираты. Эмнеге? Анткени официальный маалыматтар менен 1 миллиарддан ашык кетип атат. Эми элестетиңиз, бул мамлекет тарабынан, эми частный фонддордон канчалаган акча кеткен. Бул сравнить этип дагы болбойт, анткени ал жакта жашагандар баардыгы билишет, Эмират мамлекет кандай жардам бергенинчи.